Амансыздарбы, ардактуу ага эжелер, саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, саламатсыңарбы, балдар. Бүгүн биз силер менен 2 класстын 4-чейрегиндеги 10 сабакты өтөбүз. Ал эми бул сабакты өткөн мугалимиңер мен Даткаева Перизат Абдивахаповна. Балдар, мурдагы сабактарда өтүлгөн сөздөрдү кайталайлы. Кыям, варенье, бакча, огород. Жыты сонун буркурап, запах ароматный повсюду стоит. Жар башынан сала алат, спелые ягоды на ветвях висят. Балдар көзүн күйдүргөн, дразнят они детей своим видом. Бөрү карагат, барбарис. Бадамы, миндаль, чакырып турат, притягивает. Түркүн, разные, майда, мелкий, кычкыл, кислый, таттуу, сладкий, ачуу, горький, өсөт, растет, бадал, кусты, тоголок, круглый, бышкан, созревший, жегин келсе үзүп же, хочешь кушать сорви, сындырганың жарабайт, но не ломай ветки. Мөмө жемиштер кургатылат, фрукты сушатся, готовят сухофрукты. Мөмө жемиштерден кыям, шире, суусундук жасалат. Из фруктов готовят варенье, соки, напитки. Катуу, твердый, жумшак, мягкий. Жер үстүндө, над землей, жер астында, под землей. Ар жылына тигемин, каждый год сажаю. Кандай кылып багарын, как ухаживать за ними. Кадимкидей билемин, я знаю хорошо. Дан, зерно, дан эгиндери, зерновые культуры, будай, пшеница, арпа, ячмень, сулуу, овес, кара будай, рожь. Алтын чыккан жерге барып өсөлү, будем расти, где золото, серебро есть. Биз эмне үчүн алтын издеп барабыз? Алтын бизге өзү келет. Зачем идти искать золото, серебро? Оно само к нам придет. Эми балдар, 22 апрель, шаршемби, өзүңдү текшер деп жазгыла. Эгерде силер балдар 22 апрелден мурун, же болбосо 22 апрелден кийин бул теманы көрүп жатсаңар, анда мугалимиңер менен кеңешип, өзүңөр ошол башка числону жазсаңар болот, 22 дегендин ордуна. Балдар, мына бул деген силерге үлгү, мага, мне, түсү, кошулган формасы, мисалы тоголок, сүйрүү, көлөмү, чоң, кичинекей, орточо, даамы, ачуу, кычкыл, таттуу, туздуу, жагат. Мисалы мага кара, тоголок, кичинекей, таттуу, карагат, жагат. Мне нравится черная, круглая, маленькая, сладкая смородина. Бул үлгү. Силер ушул үлгү боюнча, по этому образцу, силер болсо жашылчаларды, жемиштерди, жана ошондой эле мөмөлөрдү мисалга келтирип, кайсы жашылча, жемиш же болбосо мөмө силерге жакса, ушинтип түзсөңөр болот. Биринчи сүйлөм бар, по образцу можно такие предложения составить про овощи, фрукты, либо ягоды, которые вам нравятся. Мына вот бул жакта формуласы турат, атайын, а бул жакта болсо үлгүсү турат. Первое предложение перепишите, а потом второе, третье, четвертое, пятое сами составьте. Эми балдар, мага, мне плюс түсү, формасы, көлөмү, даамы. Жакпайт, не нравится. То, что вам не нравится. Мисалы, мага жашыл, тоголок, кичинекей, кычкыл, карагат жакпайт. Мне не нравится зеленая, круглая, маленькая, кислая смородина. Ушул үлгү боюнча 2, 3, 4, 5 сүйлөмдү түзгүлө. По образцу составьте следующие предложения. Үй иши балдар, чынжырча оюнун чогуу ойнойлу.
Бул чынжырча оюну мындай да балдар, мисалы алма деген сөздү жаздык, а менен бүттү. Демек кийинки сөз, следующее слово а менен башталыш керек. Должно начинаться с буквы А. Алмурут т менен бүттү. Кийинки сөз тамак. Тамакка к деп уланат. Ким эң көп сөз жазат экен? Кто на кыргызском напишет больше слов? Бул иши. Саламатта калгыла балдар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, урматтуу ага эжелер, ардактуу ата-энелер жана биздин кичинекей бөбөктөрүбүз. Кийинки сабакта көрүшкөнчө.